Үчүнчү орун ээлери 2002лер. Төлөбеков Эржан, команданын капитаны. 50 000 сом акчалай сыйлык. Күнү коло байгеси. Жана ушундай сертификаты менен. 2002лер. Кол чаап тургула өзүңөр. Муундар аралык оюнда, былтыркы дагы муундар аралык оюнда экинчи орунду камсыздаган 94төр курама командасы. Бактияр уулу Эрмек. Мына, чаң болгуча болеть эткен Эрмек күмүш байгеси жана ошондой эле 100 000 сом акчалай сыйлыгы менен. Эң маанилүү учур, баягы чемпион болгондон дагы чемпиондук титулду сактап калыш, бул чоң түйшүк. Мына ошондой былтыркы чемпиондук кубогун, титулун сактап калган, быйылкы 91-жылкы муун өткөзгөн Талас облусунун муундар аралык биринчилигинде жаштар тайпасынан баш байге, кубок жеңип алган 95тер келди. Баары баракелде, 95тер жетекчиси Арген мырзанын мээнети копол тоодой бар болгула. Мына ушундай ийгиликтер менен быйыл дагы Талас облусун дүңгүрөтүп, өздөрүнүн чыныгы чемпион.